Ассалому алейкум, Алга Медиа каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн Кадымжай районуна караштуу Халмион мал базарындабыз. Азыр биз кочкор базарына келдик. Ошол кочкорлордун бааларын сиздерге билип беребиз. Апта күнгө жума, 5-март 2021-жыл. Биринчи ушул кочкорлордон баштасак. Канчадан деп атасыз, ака? Баардыгын 18 000. Каяктын кочкорлору? Баткендин кочкорлору. Баасы 18 000 сомдон. Куйруктуу, багылган кочкорлор экен. Бул жакта турган эки кочкорду, чоң кочкор экен, 27 000 сом кылыптыр. Чоң кочкор экен, экөөнүн биригип 27 000 сом кылыптыр. Бул кочкорду 22 000 сом, бул кочкорду 20 000 сом деп атат экен. Бунусу чоң экен. Каяктын кочкору, ака, бул? Баткендин кочкору экен. Бул 20 000 сом, аркысы 22 000 сом. 15тен деп атасыз. Кочкор баардыгы 15 000 сомдон деп жатат экен. 15 000 сом. Бул жакта турган кочкорлорду 17 000 сом деп жатат экен. Бул да кочкор. Каяктын кочкорлору, ака? Кызыл Булактын кочкорлору. Кучма, баасын канча деп атасыз, ака? Баасыны 14төн сатылды. Тоготор жери 14 000 сомдон. Кучма экен. Козун ачпыз элек, токту. Азыр кочкор базарына ушундай чоң кочкорлор келиптир. Экөөнү биригип 45 000 сомго бербей жатыптыр азыр. 45 000 сом. Экөө тең кочкор. Өтө чоң экен. Азыр мен сурадым эле, атка окшоп миндире турган болуп калыптыр десем, бул азо дейт тамашалап. 45 000 сом баасы. Бул жакта дагы чоң семиз, багылган кочкор. Куйрукту, 25 000 сом деп жатат экен. Халмион мал базарында. Каяктын кочкору, ака? Алганын кочкору, 18 000 сом деп жатат экен. Бул жагы эт таза, семиз дейт. Канчадан бербей койдуңуз? 31ге берген жокмун экөөнү. 31 000 сомго бербей коюптур экөөнү, туугандар. 31 000 сомго бербей коюптур. Эттүү кочкорлорду. Козу кочкорлор. Бул жакта кочкор, 30 000 сом деп жатат экен, куйруктуу. Каяктын кочкору, ака? Айдаркендин кочкору. Канча тиш? 4 тиш. Айдаркендин кочкору 30 000 сом баасы. Бул кочкор 22 500 сом болуп тур, ушул чоң кочкор. Базарга мындай карасак, көбү чоң кочкорлорду алып келиптир, семиз кочкорлорду. Бул жакта да карасак баардыгы эле семиз. Бул жакта топ, кочкорлор семиз, баардыгы багылган кочкорлор 15 000 сомдон деп жатыптыр. Баардыгы бирдей ценада 15 000 сомдон экен. Бул жакта да кочкорлор 29 000 сомго бербей коюптур. 29 000 сомго бербей коюптур. Кочкорлорду 15 000 сомдон экен. Бул кичине арзаныраак кочкорлор 15 000 сомдон деп жатыптыр. Азыр бул жакта дагы кочкорлорду билип, сиздерге баасыны билип беребиз. Бул жакта дагы кочкорлорду 15 000 сомдон жеп жатыптыр. Каяктын кочкору, ака? Баткен. Канча тиштен булар? 2 тиштен. Баткендин кочкорлору баасы 15 000 сомдон. Бул жакта кочкорлорду 15 000 сомдон берем деп жатат. Чоң кочкор экен, 15 000 сомдон деп атат. Бул жакта кочкорлорду 15 000 сомдон деп жатат экен. Кочкорлор 15 000 сомдон. Бул жакта кочкорлорду 25 000 сомдон деп жатат экен. Буларды 20 000 сомдон деп атат экен. Бул жакта кочкорлорду 14 000 сомдон деп жатат экен. Кеми бар экен. Бардыгы кочкор экен, 14 000 сомдон. Эң эле арзаны ушулар экен, туугандар. Себеп дегенде мындай карасак, Көбү 15 миңден жогору. 20 миң сом, 25 миң сом, 30 миң сом. Эң кымбаты 30 миң сом, эң арзаны 14 миң сом экен мен тартып билишим боюнча. Кочкор 16 миң сом. А бул жакчы? 17, 16. Каяктын кочкорлору? Халмион местный кочкорлор экен. Мына кочкор камерага жакын турат. Бул жакта да кочкорлор 20 миң сомго бербей коюптур. Ушул кочкорлорду ар бирине 20 миңден бербей коюптур. Бул жакта дагы арзан кочкорлор 14,5 миңден деп атат экен ар бирине. Каяктын кочкорлору? Исфананын кочкорлору 14,5 миң сомдон. Туугандар, биз азыр бул жактан арзан кочкорлорду таптык. 12 миң сомдон. Каяктын кочкорлору ака? Местный. Канча тиште? Жаш козулар. Жаш козулар. 12 миң сомдон. Мыналар кочкор. Пучма кочкор. 15 деп турабыз. Пучма канча? Пучманы 15 деп турабыз. Пучманы 15 миң сом деп турат. А кочкорлорду? Пучма эки тиш. Кочкорлор бардыгы коз кочкорлор булар 14 деп турабыз. Козу кочкорлор 14 миң сом деп турат экен. Азыр бул жактан бир тартып коеюн. Мына кочкорну 14 миң сомдон экен. Кичине козу экен бирок. Канча деп атасыз? 40 миң деп атам. Өзүнө 40 миң. Өзүнө 40 миң. Бул жакчы экинчиси? 40 миңден деп атабыз, жөлүк. Бардыгыны жөлүктөр 40 миң сомдон деп жатат экен бул жакта. Чоң экен, багылган экен. Канча жашар экен булар? Канча тиштен? 4 тиш, 2 тиш. 4 тиш, 2 тиш аралаш экен. Мына чоңдугун бир өзүңүздөр көрүңүздөр. 40 миң сомдон алды жагынан дагы бир тартып көрсөтүп коеюн. Экөөнү биригип 27 миң сом кылыптыр бул кочкорду. Бул жакта да арзан кочкор 15 миң сом экен. 11,5 миң сомго чыккан экен, бербей коюптур. Туугандар, кочкорлор кымбаттаптыр. Мурдакы, ана мурдакы базарга караганда кымбат кочкорлор азыр. Бурда ушундайларды 12 миң сомго кеңири алат элек, 11 миң сомго, 10 миң сомго азыр ала албайт экенсиң. Эң арзаны өзүңүздөр көргөндөй 12 миң сом. Бул жакта кочкорлор бар экен. 16 миң сомдон деп жатыптыр. 11,5, мегин 11. Бул жакта кочкорлорду 16 миң сомдон. Ушуну менен биздин көрсөтүш жыйынтыгына чыкты. Бизди колдоп, лайк, комментарий жазып коюңуздар жана ушул видеону бөлүшкөндө унутпаңыздар. Кадамжай району Халмион мал базары болду.